Чачылган сайын жыйналбай, калкым жоголгон сайын табылдык. Түгөнгөн сайын түтөдүк, өчкөн сайын жагылдык. Тамтуң баскан баладай так баса албай чалындык. Арманым аттын башындай, агайым айтар зарымдык. Желекке тийбегиле деп жеткирдик, айттык, сабылдык. Кээ бирибиз урушуп, кээ бирибиз жалындык. Кантейин биздин укпады, кайсы жерден жаңылдык? Биз бүгүн карыныбызга таарынбай, о калкым, кадырыбызга таарындык. Кийиз казык жерде экен ай, калкым, сокмогу күчтүү болду окшойт. Топтолуп барып заадешти, демек токмогу күчтүү болду окшойт. Талтайып калдың айрымдар, тайгалак баскан жолду окшойт. Өзгөртөт десек элетти, өзгөртүп кирди желекти. Туулган жер өзгөрүш үчүн туу өзгөрүш керекпи? Өнүксүн десек өлкөбүз, аткарыш керек себепти. Кече кыргыздын кызыл желеге канчалаган баатырдын каны менен келди эле. Төрөкул Жусуп Касымдын жаны менен келди эле. Баардык кыргыз элимдин багы менен келди эле. Кече бапештер колду салганда, баткеним батып арманга, байрагы кыргыз калкымдын баарына духту берди эле. Айсулуң ак жол жоламан алгалатып желекти, атаандаштарын жеңди эле. Өлкөмдүн кызыл желегин бүгүн өзгөртө турган жер беле? Көйгөйүбүз толтура, көрбөйбүз анын эмнеге? Мен деген жаштар чет элде мекенинен бөлүндү. Келейин десе жумуш жок, келе албай муңга чөмүлдү. Кыргыздар кетсе чет элге, кытайлар басты төрүмдү. Жетим менен жесирдин көзүнүн жашы төгүлдү. Аялдарыбыз кордолуп, аялуу жерге көмүлдү. Кышында Бишкек ыш болуп, кооптонтуп турат өмүрдү. Жыл сайын билим тармагы жылытпай келет көңүлдү. Ырас четинен жатат чечилип, не кылам айтып төгүндү. Түтөп кетем ичимен, түмөн көйгөй ичинен, неге туубуздун нуру көрүндү? Эгемендик бул өзү эгемдин берген белеге. Маданият тилиң диниңди каректей сакта дегене. Ар бир кыргыз баласы кесиптин болсун чебери, мурундун учун карабай, кылымдын учун көрөлү. Ыргылжың болбой баарыбыз ынтымакка ой келели. Кыргыздын бакты чоң болсо, кыямат кайың болгончо, кыргыздын желбирей берсин желеги.